Касида окуган молдо дейт. Касида деген сөз араб тилинде жөнөкөй Жеңишбекке окшоп, Алыга окшогон акындардын, төкмө акындардын айткан ырыны арабча касида дейт. Ал Куран эмес. Паланчы молдо касида окуйт эле дегени арабча мен сүйлөшөм, бирок арабтардын төкмөлөрү, акын бир ыр айтканда, аны которо албай каласың, өтө оор, өтмө маанилерди айтат. Касиданы түшүнгөн, касида жаза турган даражага жеткен аалым экен дегени. Араб тилинде ушундай чеберчиликке жетиптир, арабча шерлерди, ырлар жазат экен, төгөт экен деген сөз. Ал касида жин окуй турган нерсе эмес. Ал касида хан деп кой. Хан деген фарс тилинде окуучу деген сөз, шер окуучу, ыр окуучу деген сөз. Ыр менен дем саласың, элестетсең, ыр менен. Эшен менен энчилеш калпа болот дечи эле, аркасында асынган калта болот дечи эле, элден алдап жебесе кесел болот дечи эле, суп дейсиңби?